Аялдар алтын цепочка сөйкө такса болобу? Болот. Аялдар тага берет, бир гана шейх Альбани болбойт дейт. Болбойт деген өзү болбойт. Аялдар алтын, күмүш тагына берет, эркектерге алтын тагынган болбойт. Ал эмес, алтын шакек таккан дагы арам эркектерге. Катын алсаң эле, алтын шакек таксаң, адар болуп калбайт. Ушундай катының бар экенин билдиргиң келсе, күмүш шакек тагып ал, мейли эми. Ол христиандардан келген. Бунуңа катыныңа апарып алтын салып бер. Цепочка таккан эркекке алтын цепочка, күмүш цепочка, жөн эле зымдан жасап алган темир цепочка да өтпөйт. Бул темирлердин баардыгы бул аялдарга берилет, эркектерге. Эркек ошонусу жок, өзү сулуу болот. Тооктордун корозу чырайлуу болгондо, эркектердин эркек өзү чырайлуу. О чырайыңды бузуп, бир нерселердин баарын тагып алсаң, анда туник болуп кетесиң. Катының сенден жийиркенип калат. Ал эркек менен жаткысы келет. Ал лесбиянка эмес акыр. Ошон үчүн темирлериңин баарын ыргытып, катыныңа бер. Азыр саат дагы жылтырат, соткасы сааты бар, башка сааты бар, таң кала берем. Цепочкалар тагып алат моюндарына, колдоруна тагып алгандар бар. Экиден, төрттөн шек. Эми анча мынча көрктү бир жер сүннөт, бир шекек таксаң болуптур. Бирөө төрт шекек тагып алган эркектер бар экен. Сен Султан Сулаймансыңбы? О Султан Сулаймандын печеттери ол. Бири казынаныкы, бири мунунуку, бири мунунуку. Мынтип мынтип басып берет. Сен эмнесиң сен? Бир катыныңа падышасың болгону. И тоого эч чыга албайсың.